Satı ayılının Jalalabad şaharına çeyinki aralık 50 çakırım. Jalalabad balıkçı yolunun salınışı menen yol göygöyü çechilgen. Birok içki joldordo göygöylör bar ele. Bir çakırım boldu. Bir kilometr. Dağı 2 kilometr jeri üst bar. Emi eptep kattap turabız, emi dağı kuda kalaza bolup kalar degen үмүттөбүз. А буга чейин жол накылгандай эле? Буга чейин баягыл жаздын күнү тамдап-тамдап отуруп азып келесиз да. Даымда алып эме кылып. Өйдө карап база албайсыз, жар дайым жерде жолду карап азып келчүбүз. Курманбек айыл өкмөтүнүн 1 жылдык кирешеси 13 миллион сом, быйылкы 2022 жылда каражат ички жолдорду, балдар бакчасын оңдоо иштерине жумшалат. 4 чакырым жолго асфальт төшөө пландалган. Жергиликтүү элдин негизги көйгөйлөрүн бийлик өкүлдөрү жеринде таанышкан учурда каражат бөлүп жумуш баштоо аракеттери көрүлүүдө. Балдарыбыз мектепке барат, ошол чечилди. Анан мына 23 кудай калаза дагы 1 километр жолусту киргизели деген ойлор, үмүттөр бар. Өкмөтүбүздүн бюджети көтөрүлүп калган болсо, кудай калаза ошол ишке ашып кетсе, ошол иш жакшы болот эле. Жолубуздун курулушу жалпы где-то бир 5,5 миллиондой болду. Анан элдик салым, бияк элдин салымы болду. Ошо менен өкмөттүн бюджетинин каралган менен ошо где-то бир 5,5 миллиондой эме болду. Элдик салым бир 300 миңдей салым болду окшойт го. Ошо маселесин чечүү боюнча айыл өкмөтүбүздө 2-3 чоң долбоор иштеп атат азыр. Ошонун бирөөсү чоң айылыбызда жарымдап калдык, иш буйруса. Башка айылдарда мамлекеттик каржылоо менен дагы таза сууну проекттери жазылып, иштер жүрүп жатат толугу. А бул азыр турган айылыбыз болсо, бул Сат айылы. Сат айылында ошо таза суу маселеси боюнча буга чейин 2018 жылы бир кайрылуулар жазылган экен. 3 айылыбыз калганда. Канжага, Сарбулак, ошо Саты айылдарыбыз таза суу менен камсыз болгонго жазылган. Азыркы күнгө чейин ошо кайсы бир себептер менен токтоп калган экен иштери. Эми бирок 2022 жылкы бюджет менен жандандыролу деген ниетибиз бар ушул. Мамлекет тарабыздан, ошо районубуздун жетекчилери абдан жакшы көңүл буруп азыр колго алып жатышат бул маселе боюнча. Курманбек айыл аймагында калктын таза сууга болгон муктаждыгы күч. Жоон Күнгөй айылында 2600 адам жашайт. Таза суу курулушу 2021 жылдан бери жүрүп жатат. Быйылкы жылда негизги түтүктөрдү жайгаштыруу жумуштары аткарылат. Каржылоо республикалык бюджеттен. Канжыга, Саты, Сарыбулак айылдарына таза суу тартуу боюнча долбоор камдалды. Учурда жумуш жүрүүдө. Айыл өкмөт башчысынын айтымында 3 айылга таза суу тартылат. Президент Садыр Жапаров 2021 жылдын 19 декабрында Сузак районунун эли менен жолугушкан. Жергиликтүү тургундар таза суу, ички жолдорду куруу жана мектептердин абалы боюнча көйгөйлөрдү ортого салышкан эле. Айтылган көйгөйлөр ирети менен такталып, иш аракеттер жүрүүдө. Апрелден баштап, 1-апрелден баштап эмгек акыларды көбөйтөбүз. Кыял Сабирахунова, Алманбек Кулушев, ЛТР, Жалал-Абад облусунан. Милиция кызматкерлеринин, аскер кызматкерлеринин көтөрүп беребиз.